Кыргызстанда авторитаризмдин белгилери күчөп, сөз эркиндиги жаатында абал начарлап жатат деген пикирлер айтылууда. Ага далил катары соңку убактарда коомдо болуп жаткан айрым окуяларга өзүнүн ачык көз карашын айткан эркин журналисттерге, жарандык активист жана блогерлерге карата козголгон кылмыш иштери мисал дешет. Кыргызстанда тартип сакчылары өз оюн эркин айткан блогерлерге Кылмыш кодексинин 278-беренесинин 3-бөлүгүндө колдонуп жатышат. Ал массалык баш аламандыкка жана бийлик өкүлдөрүнүн мыйзамдуу талаптарына баш ийбөөгө чакырык катары жазага тиешелүү. Мисалы, бул берене менен блогерлер Мыктыбек Адилетали, Ырыс Жекшеналиев жана Мирлан Ураимов камакка алынып, тергөөсү жүрүүдө деп айтылат билдирүүдө. Ага кошумча катары жаңы сунушталып жаткан анык эмес жалган маалыматтан коргоо жөнүндө мыйзамды да жүйө келтиришүүдө. Бул мыйзамга ылайык министрлер кабинети жалган же анык эмес маалымат тууралуу жеке адам, уюм тарабынан жазылган арыздын негизинде ал маалыматты тараткан интернет сайтты жаап кое алат. Социалдык түйүндөрдөгү аккаунттарды да бөгөттөөгө укуктуу. Бул чаралар маалымат бирөөнүн кадыр баркына шек келтирип, күлүккө түшүргөн учурда колдонулары айтылганы менен, укук коргоочулар аны бийлик өз пайдасына колдонот деп чочулашат. Ал арада өлкөнүн кадыр баркына шек келтирген маалыматтарды тараткан булактарды жаап салуу жана жазага тартуулоосун сурангандар да аз эмес. Соңку жумада мамлекеттик эмес, бир нече маалыматтык, тагыраагы Азаттык, Клоп жана Кактус медиа агенттиктеринин алдында өткөрүлгөн митингдер жана Кыргыз Республикасынын маданият, илим, спорт, коом жаатында иштеген көрүнүктүү бир катар инсандардын аттары жазылып, өлкө кызыкчылыгын коргобогон, сырттан каржыланган маалымат булактарын жаап салуу өтүнүчү менен өлкө башчысынын атына жазылган кайрылууну да айтсак болот. Саламатсыздарбы, урматтуу Кабар улуттук маалыматтык агенттигинин көрүүчүлөрү жана угуучулары, окурмандары. Сиздерге бир аз болсо да тааныш болуп калган статус автордук көрсөтүүсү эми ушул маалымат агенттиги болгон Кабардан чыкмак болду. Бүгүн болсо биздин биринчи көрсөтүүбүз, ал көрсөтүүбүздү сөз эркиндиги жөнүндө жана сөз эркиндиги аны менен бирге анын жоопкерчилиги деген темада баарлашуу үчүн студиябызга белгилүү журналист, публицист, коомдук ишмер десек да болот. Кыскасы белгилүү инсан Нарын Айып агабызды чакырганбыз. Саламатсызбы агай? Саламатсыздар. Сөзүмү бизге чейин бир философ, белгилүү философ Сократтын бир сөзү менен баштагым келип атат. Мен ал кишинин оюн мүмкүн жакшы түшүнө алган жокмун. Сиз тажрыйбалуу журналист катары каалайт элем, сиз мага түшүндүрүп бериңизди да. Ал мынтип айтыптыр. Адамдар аларда жок ой эркиндигинин ордуна сөз эркиндигин талап кылышат. Адамдар дейт, аларда жок ой эркиндигинин ордуна сөз эркиндигин талап кылышат. Ойлонуңдун ордуна сүйлөй берет деген мындай го. Бул кандай, туурабы негизи? Эми ар кандай түшүнсө болот го. Чындап келгенде экөө тең керек. Ой эркиндиги дагы, анан ошол ойго жараша сөз эркиндиги да болсо. Анткени жанагы бир көп эле эмелер бар эмеспи? Макала каптар сүйлөгөндүн ордуна ойлонгун, жөн эле кур сөз сүйлөй бербегин деген сыяктуу. Ошон үчүн сөздү этияттап сүйлөш керек да. Ошол маанилүү го жана Сократтыкка. Эркиндик деп кошулган, эркиндик деген сөз кошулган жерде сөзсүз кандайдыр бир тоскоолдук деген да түшүнүк жүрөт да, менин оюмча. Мисал үчүн абсолюттук чек. Мисал үчүн эркиндик кайсыл жерде? Абсолюттук эркиндик бар. Бул албетте бул ой эркиндиги. Мисал үчүн фашизм жөнүндө адамда ой болушу мүмкүн. Туурабы?
ал ой ар кандай адамда болушу мүмкүн да. Бирок аны ачык айтуу бул сөзгө айланат да. Бул ой сөзгө айланганда ал эркиндигин кандайдыр бир чек менен белгилеш керек. Мыйзамдар бар. Фашизмди таркатуу, мисалы үчүн, бул маалыматты таркатуу да, пропаганда кылуу деген сөз. Мисал үчүн айтып атам да. Эгерде адамда ошо фашизм жөнүндөгү же фашизм идеясын колдогон ой эркиндиги болсо, аны сөз эркиндигине айлантып, анан бирок бул туура эмес деп айтканга сөз эркиндигин муунтуп атат деп айтуу туурабы? Фашизм жөнүндө мыйзамдар бар. Мен мисал үчүн айттым да муну. Ойлонуп айтсаң, бир мындай философия кылып сүйлөсөң бир жөн. Жөн эле баягы ошол мынакей сөз эркиндиги деп эле фашизмдин идеяларын тарата берсең, бул жакшы эмес го. Анткени адамгерчиликке каршы нерседе өзү фашизм. Ошондой эле мына бирөөлөрдү өлтүрүү же бирөөлөрдү зордуктоо дегенде ушинтиш керек, ушундай болсо деле эчтеке эмес дегенде албетте мындай жалпы адамдын этикасына каршы келет, адамгерчиликке каршы келет. Ошол сыяктуу. Сиздин оюңузча сөз эркиндиги болуш керекпи? Бул эмне түшүнүк? Болуш керек албетте. Антпесе коом өнүкпөйт да. Эгерде сөз эркиндигин сөздүн баарын жаап койсо, сүйлөбөгүлө деп, мисалы үчүн баланча маселе боюнча, түкүнчө маселе боюнча деп, коом өнүкпөй калат. Анткени бийлик билбей калат эмне болуп атканын коомдо. Ошон үчүн журналисттер жана башка адамдар, публицисттер, башка ойчулдар, сөзсүз эле журналист эмес, жөн эле бир ойлогон адамдар, авторитети жетиштүү болгон адамдар коомго чыгып айтса болот да, биздин коом мынантип баратат, андай туура эмес, мындай болгондо жакшы болот эле деген сыяктуу. Эгерде бийлик жок, эч ким бул темага сүйлөбөгүлө деп койсо, анда алар бийлик өзү билбей калат да кандай маселе болуп атканын коомдо. Ошон үчүн сөзсүз болуш керек. Бирок ошол сөз эркиндигинин колдонуу бул маанилүү болот атпайбы? Албетте, албетте. Кандай сөз эркиндиги аркылуу кандайдыр бир ойду пропагандалоо, манипуляция жасоо коомдун үстүнөн бул демидеги көрүнүш болот атпайбы? Көп, аябай көп болуп кетти. Өзгөчө акыркы мезгилде мына эме социалдык тармактар чыккандан бери аябай көп болуп кетти. Ошондой кезде сөз эркиндигин чектөө же ошого болгон аракет бул демократиянын фундаменталдык базасы болгон сөз эркиндигине кандайдыр бир доосу тиет, албетте. Бизде дагы, Кыргызстанда дагы, башка мамлекеттерде, жалпы эле дүйнөдө ушундай көп нерсе болуп атат да. Кээде сүйлөгөн сөзү үчүн, бир нерсени ашкерелегени үчүн өлтүрүп кетип атпайбы журналисттерди. Өзгөчө мына Азия мамлекеттеринде аябай көп. Биз мына билебиз, Чехияда, Словакияда, бир журналистти өлтүрдү, Мальтада, Швецияда өлтүрдү. Аны биз билебиз. Украинада, Россияда да бар бул болду. Бизде көбүрөөк тияка караганда, Европага караганда. Бирок Европада бирин сайын болуп аткан окуяны биз билебиз. Азияда андан 10 эсе, 20 эсе көп адам журналист өлүп атканын биз билбейбиз. Анткени жашырып коет, чыкпайт, гезиттерге чыкпайт, ага көп көңүл бурбайт. Бул сөз эркиндигине болгон чектөөнүн күчтүүлүгү мамлекет тарабынан да? Эми тоталитардык тартипте ошондой да, авторитардык тартипте. Мен байкашымча сөз эркиндиги көбүнчө ушул мамлекет тарабынан күч колдонулбасын деген аракетте көбүрөөк айтылат экен да. Себеби могу пандемия убагында, мисалы үчүн, мультиплатформага кирген YouTube, Facebook платформалары дагы кандайдыр бир чектөөлөрдү койду да. Жанагындай бир материалдарды жарыялоодо же болбосо жазууда же айтууда такталбаган. Эгер мындай караганда бул деле сөз эркиндигине кандайдыр бир чектөө киргизүү деп кабыл алса болот. Кээ бир учурда ошондой болот. Бирок эч ким муну айткан жок, каршы чыккан жок. Анткени согуш учурунда ошондой бар, мисалы үчүн. Мына азыр Украинада, Украина бийлиги айтып атат. Сөз эркиндиги деп эле, мисалы үчүн мына бир ракета атты дейли Россия тараптан. Ал ракета бизерге тийди. Ошону жанында жашагандар тарта коет, телефондор азыр тартып атпайбы видеону. Анан чыгара коет. Алар кайрылып атат, чыгарбагылачы деп. Анткени тиги ракета аткандар аны көрүп,
кайсы жер туура эмес болгонун биз мына так ошо мээлеген бутага тийбей жанына тийиптир, эми мындайраак атыш керек экен деп билип калып атат деп чектөө коюп атпайбы, тартпагыла, таратпагыла деп. Анткени согуш болуп атат. Согуш деген такыр өзгөчө башка эме да, башка шарт. Демек сөз эркиндиги бул абсолюттук эркиндик эмес. Албетте. Экинчи жагынан сөз эркиндиги деген саясий нерсе. Бул бийлик менен байланышкан нерсе. Менимче ошондой сөз эркиндиги. Көбүнчө А журналисттер эмнени көрсө ошонун баарын жазыш керек. Анткени коом билиш керек эмне болуп атканын. А чектен чыгып кеткен ал журналисттердин маданияты гана. Мисалы үчүн бир ыплас нерселерди көрсөтүп, мынакей сөз эркиндиги деп эле, же болбосо бийликке каршы бир сын айтам деп эле, же эле чукулап эле бир нерселерди, болбогон нерселерди тигинтип кийинип алыптыр, мынтип кийинип алыптыр деп, же мынтип сүйлөй албайт, тигинтип сүйлөй албайт деп эле, же эле тийишкен нерселер бар да. Ошол нерселерди маданият менен чектеш керек. Журналист маданияттуу болуп, андай нерселерге барбай, коомго жараша, коомдун деңгээлине жараша жазып көрсөтүш керек. А берки чектеген нерсе ал жалаң гана бийлик менен байланышкан. Мен да ошентип ойлойм. Бийлик. Бирок эгерде журналисттин маданиятын кандайдыр бир чектөөгө же бир мыйзамга чакырууга аракет кылганда, ал киши адам укугуна такап, менин укуктарым бузулуп атат деп. Учунда ошондой байланышкан экөө, сөзсүз байланышкан. Адам укугу менен журналисттердин сөз эркиндиги. Ушул нерсе түшүнүксүз да. Эмнеси түшүнүктүү эле, жазган менен же маалымат тараткан менен байланышкан укук болсо ал сөз эркиндиги, андан башка укуктар чектелип атса, анда адам укугу. Бул жоопкерчилик десе да болот да, туурабы? Жоопкерчилик десе бул маанилүү. Абдан Маанилүү, албетте. Ошо маданият менен байланышканда, маданиятың жогору болсо, жоопкерчиликтүү да болосуң да. Туура. Маданият жок болсо анда башаламан эмне болсо, мисалы үчүн өлүктөрдү көрсөтпөш керек дейт, мисалы үчүн видеого тартканда, аларды жана блюр кылып же болбосо жана мозаика кылып көрсөтпөй коет. Адамдын мындай катуу тийбесин деп көрүп аткан адамдарга. Ошондой эле жанагы жазып атканда, эгерде видеосу жок эле жазып аткан болсо да, аны тим эле сүрөттөп, мынтип өлүптүр, тигинтип өлүптүр деген сыяктуу деталлаштыруунун кереги жок. Кереги жок да, ошондойлорду кичине сакташ керек да, баягы сезимди. Же болбосо динге тийишкендер болот, кээде жанагы фашизм сыяктуу. Бирөөнүн динине тийишип, сен туура эмес, бул мындай болбойт, бул такыр эле келесолук деп жазып жүрген, албетте дагы чектелет. Мындай адамдын укугу башка адамдын же уюмдун укугу башталган жерден токтойт. Туура. Деген сөз бар эмеспи? Кесипкөй журналисттер менимче бул кайсыл темалар, кайсыл нерселер бул коомго, жалпы коомго чыкпаш керек экени, мүмкүн эмес экенин менимче туюмумда билишет, определенный критерийлер. Эми тажрыйба болуш керек. Бирок өтө эле коркок да болуп кетпеш керек. Такыр эле коркуп эле эч нерсени айтпай отуруп калган. Мен сиз менен макулмун. Бул ошол адамдын же журналисттин деңгээли, маданияты биринчиден, экинчиден кесиптик деңгээли, кандай оор тема болбосун, маселе болбосун, ошону жөнөкөйлөштүрүп, мындай жеткиликтүү кылып айта билүү профессионалдуулугу. Бул көп нерсеге байланыштуу болуш керек. Биз азыр жаңы жуманын башында отурган үчүн, эми өткөнкү жуманы өткөн жума деп айтабыз. Өткөн жумада болсо бизде бир топ кызыктуу бир окуялар болду да, айрыкча ушул сөз эркиндигине байланыштуу. Митингдер болду. Сиз аябай билет болушуңуз керек, жакшы журналистсиз. Бизде бир топ мындай мамлекеттик эмес болгон маалымат булактары деп айтабызбы, агенттиктери же редакциялар десек да болот. Ошолорго каршы, ошолорду жабуу иретинде митингдер болду, жабууну суранган. Азаттык клуб, анан Кактус үчөөнү каршы. Анан кыргыз мамлекетинде белгилүү болуп калган, белдүү деп да айтсак болот, саясатта, спортто, маданиятта жүргөн ишмерлер кайрылуу жасашты. Азаттык, Клуб Медиа, Кактус Кактус жабыш керек деп.
Себеби булар кыргыз мамлекетинин кызыкчылыгы үчүн иштебеген, туура эмес маалыматтар таркаткан агентстволор деп. Бул деген сөз эркиндиги Кыргызстанда кандай абалда деп түшүнсөк болот. Эми жакшы эмес деген жаап коюш керек, муну жаап коюш керек деген албетте жакшы эмес. Анткени алар деле өз милдетин аткарып атат, маалымат таратып атат, башкалар таратпаган нерсени таратып атат. Мисалы үчүн Азаттыктын өзүнүн миссиясында жазылган. 53-жылы түзүлгөн да Азаттык Мюнхенде, Германияда. Анда мынтип жазылган: мунун милдети Азаттыктын СССРдин аймагында жетишпей жаткан маалыматты элге жеткирүү деп. Айтылбай жаткан маалымат эмеспи? Айтылбай жаткан, чектелип жаткан. Анткени ал кезде авторитаризм болчу да Советтер Союзунда. Өкмөткө гана жаккан маалыматты таратчу, өкмөт жактырбаган нерсени цензура болгон да, кадимкидей эле катуу цензура болгон. Ошол цензурага каршы. Антпесе керек эмне Америка Кошмо Штаттарынын налог төлөгөн, салык төлөгөн адамдарынан акчаны ошол акчага чыгып атат Азаттык. Ошону бир башка кереги жок эле бир нерсеге коротуп керек эмне андай акчаны. Ошолорго жетишпей жаткан маалыматты, чектелген маалыматты же ошол СССРдин аймагындагы журналисттер өздөрү айта албаган маалыматты, таба албаган маалыматты таап жеткирип туруш керек. Анткени эл Дүйнөлүк коомчулукка жеткирип туруш керек да, туурабы? Дүйнөлүк эмес, ошол Же жергиликтүү элге. Анткени ал кезде мындай деп түзүлгөн да: орус кызматы бар, украин кызматы бар. Ал кезде Эстония, Латвия, Литва кошулганда, Кавказ мамлекеттеринин, Украина айттым мен да, Молдова, Борбор Азия, андан тышкары Орусиянын ичинде татар жана башкир тилинде да болгон. Алар ушундай ар башка тилде да. Аны дүйнөлүктүгү Африкадагылар укпайт да, мисалы үчүн башкирча же кыргызча бир нерсе берсең. Ал ошо кыргыздар жашаган жерге жиберчү кызматтар. Украинанын кызматы Украинага жиберчү. Ошол Украина эли муктаж болуп аткан, бирок өздөрү аны таба албаган, жете албаган маалыматты ошолорго берип туруш керек деп. Акыркы мезгилде анын баары өзгөрүп кетти. Кадимки эле биздин Кыргызстандагы маалымат каражаттар сыяктуу эле болуп калбадыбы? Алар Азаттык жөнүндө айтып атасыз. Ошо. Алар деле айтып атат, кошуна эмелер, агенттиктер, гезиттер, булар деле ошону айтып атат. Андай болгондо анда сапатын жакшы кылыш керек да. Тигилердикинен өйдө аябай сапат болуп. Эми сапат албетте бар. Жаманбы жакшы сапаты бар, бирок салыштырмалуу. Бирок жанагыдай айырмасы азайып кетти. Тигил эл таба албаган, башка журналисттер жете албаган, айта албаган же мүмкүн коркуп айта албаган нерсени айтып туруш керек. Ошол миссиясы да. Азыр кээде уксаңчы эле шаңкылдап күлүп эле бир болбогон нерсени сүйлөй беришет, жанагы кээ бир программалар бар. Же базардагы бааларды айтат, аны баарын айтып атат, анын баарын. Же болбосо саясий нерселерге кошулуп кетти. Мына акыркы кээ бир иликтөө деген сыяктуу нерселерди анан кийин аны оңдоп кетишти, кийин бир жарым жылдан кийин. Бирок башында кадимки эле саясий оюнга кирип кеткен болуп калып атат да. Андай нерселерди чындап эле айтып, текшерип, алардын үстүндө отурган жетекчилер, редакторлор оңдош керек. Эми оңдоп атышат, кээ бир чечимдер кабыл алынып атат. Ошон үчүн эми оңдойт деп айтса болот. Анын үстүнө жерилешчилик болуп кетти Азаттыкта. Аны айтсаң, аны дагы эметишет. Сен эмне андай маселеге киришесиң, сенин ишиң эмне, сен эмне трайбалистсиңби деп жазап аткан адамды эмес, ошол маселени айткан адамды күнөөлөгөндөр болуп калып атпайбы? Мисалы үчүн мына бир кезде мындан 1 жыл, 2 жыл мурда, бирок көпкө уланган бул, ага чейин бир нече жыл. Башында Венера Жуматаева деген отурган директор Прагада, Көлдүк. Анын орун басары ошол Прагада отурган Көлдүк. Бишкектеги бюронун директору Көлдүк. Башкы редактору бияктагы Көлдүк. Видео материалдардын продюсери Көлдүк болуп, кандай 5 жогорку кызмат болсо, 5-өндө тең бир региондон чыккандар болуп калган деп. Аны айтса, бул кандай, бул эмне десе, ошол айткандарды күнөөлөп атпайбы? Силер эмне козгойсуңар, трайбализмди козгойсуңар деп. Жок, булга жооп беришти го. Эгерде Көлдөн акылдуу, көп билимдүү журналисттер чыгып атса, эмне кыла алат деп.
ошондойлорду эметиш керек да, оңдош керек да. Кыйын канчалык акылдуу болсо деле башка региондорду деле андан андай бөлүштүргөн болбойт. Эми баягы тамаша кылып айтып атасыңар да. Жанагы неме, мен тамаша иретинде айтып атам, бирок бул ушундой айтылган, ушундай ойду мен бир жерден Ал жана Бакиевдин сыяктуу эмне кылайын, мен уулдарым акылдуу болсо эмне кылайын деп. Инелерим. Мындай караганда чындыгында бул мындай талашсыз факт да. Эгерде чын эле акылдуу болуп турса, ал көлдөн же болбосо фамилиясы окшош же аты окшош же бир тууган болуп калуу үчүн күнөө эмес да. Ал кишинин да укугу бар. Дагы бир маселе кечип коелу, мен айта кетейин, жанагы биринчиден трайбализм, жанагы жердешчилик. Экинчиден булар эң жакшы деген журналисттерден кутулуп атпадыбы? Бошотуп, жумуштан кетирип. Демек, аны жөн кетире албайт. Анткени контракт кол коюлган, мындай кылып атпайбы? Бишкекте эң жакшы журналистин алар бир жылга Прагага келгин стажировкага дейт. Ал албетте макул болот. Бир жыл барып, ошол жакта иштеп, ошол жактан тажрыйба топтогон жакшы да. А бияктагы Бишкектеги бюродогу контрактыңды токтоттум дейт. Ал макул деп бошоп алат бияктан, Бишкектен. Прагага барат, бир жыл иштейт. Бир жыл бүткөндөн эми бүттү, бир жылга чакырганбыз, бүттү дейт, ал чыгат көчөдө калат. Бияка келсе, анын ордуна уже башка адамды алып койгон. Канча каражат коюп атат. Туура. Канча инвестиция болуп атат адамга. Тажрыйбасы жогорулуп атат. Аны андан өйдөккө кызматка пайдаланыш керек да. Ушундай бир эле адам эмес. Бир нече адамды ушундай кылып ошентип атышпайбы? Туура. Сиз экөөбүздүн маегибизди эгер угуп калса ойлоп калышы мүмкүн, бизге атайын атайлап атайлап бизге баягы мындай бир организацион десе болот, редакторлук кемчиликтер. А жалпы максаты такыр башка, аны эптеп аткарып атышат. Менимче мен сиздин сөзүңүзгө ишенем, себеби сиз ошол жерде иштегенсиз. Мен сизди ушул сөз эркиндиги боюнча маек кылууга дагы жөн жерден чакырган жокмун, себеби сиз Азаттыкта иштегенсиз. Ага чейин ушул башка редактор болгонмун. Башка редактор, жооптуу редактор. Анан ага чейин болсо мамлекеттин жанагы ошол эркин редакциялардын айтымында, көз карашында таптакыр цензурага малынып калган, эркин көз карашы жок, бийликтин гана сөзүн сүйлөгөн деген кабар агенттигинде дагы сиз директор болуп иштегенсиз да. Бул абдан мындай чоң контраст да. Мен азан ошол сизден бул кишинин ою кандай болду экен сөз эркиндигине, анын үстүнө азыр мына ушул убакта да сиз иштеп жүргөн журналистсиз. Көп маектерди, көп саясатчылар менен, көп жана ишмерлер менен Кыргызстанда кандай үмүттүү болосуң? Бизнес, экономика, илим, билим бардык тарапта сүйлөшүп жүргөн кишисиз. Ошон үчүн менимче сиз менен кызыктуу болот деп чакырдым да. Эми биз бир аз жогорураак бололук. Азаттык бул демек ошол кайрылууда айтылып аткан Азаттык өзүнүн вазифасын аткара албай калды. Тиешеси жок. Ал такыр таптаза саясий нерсе деп ойлойм мен. Рупор сыяктуу болуп калды дегени демек жүйөлүү турбайбы? Анчалык эмес. Алар жүйөлүү мындай деп атат алар. Жана кайрылууда бир топ белгилүү адамдар кол коюптур, бирок мен ишенбейм ошолор кол койду деп. Жүйөлүү кээ бирлерин балким жүйөлүү кошуп койду. Алар жүйөлүү булар Кыргызстандын кызыкчылыгын көздөбөй, башка мамлекеттикин көздөп атат. Анткени акчаны башка жактан алат деп. Андай бар. Бирок кээ бир саясатчылардын оюн таркатууга рупор болуп берип атат деген жери бар. Бүгүнкү мен жакшы балким көрбөй калганмын, анысы да бар. Андайлар чөйлө бар. Экинчи жагынан жанагыдай нерсени Кыргызстандын кызыкчылыгын сөзсүз эле Кыргызстандын мамлекетинен же мамлекет өкмөттөн акча алып гана коргогон болбойт да. Башка жактан деле акча алып коргосоң болот. Биякта жашап, бияктын өкмөттүн акырынан жем жегенден көрө башка жактан акча таап ошол эркин ойду айтсаң, балким кыргыз коому үчүн, Кыргызстан үчүн жалпы алдаганча көп пайда болот. Аны түшүнүш керек да. Аны жөн ошентип эле орой эле бөлүп салып, башка жактан акча алган үчүн булар биздин Кыргызстандын кызыкчылыгын коргой албайт деп айтыш туура эмес. Туура эмес, Бул жана шамал болбосо чөптөн башы кыймылдабайт деп бекер айтылбаса керек. Бул эми ошол жана бизде жакында болгон тажик-кыргыз
конфликтинде ошолордун ээлеген позициясы дайыма эле эмес, кээ бир мүчүлүштүктөрүнүн жыйынтыгы болуш керек да. Чындыгында эле ошондой болду. Мисалы үчүн клуб, кактустагы, азаттыктагы өздөрүнүн мындай текшерилбеген же бир жоопкерчиликсиз кандайдыр бир материалдары анчалык деле катуу эмес. Ал жолу экинчи тарапты да көрсөтөлү деген ал жерде мисалы үчүн агрессор катары Кыргызстанды көрсөтүүгө кандайдыр бир ошол жерде редакциялык ката. редакциялык ката. Эме десе болмок. Мынандай болуп атат, тажик тарап муну мынтип көрсөтүп атат, чындыгында тигиндей деген сыяктуу бир нерселерди редакциялап койсо болмок. Дагы бир ой, Нарым байке, мисалы үчүн эгерде сөз эркиндиги болсо, сөзсүз коомчулукта могу бизде улуттук телеканал болгон КТР, ЛТР, мүмкүн ошонун ичинде Кабар да бардыр. Биз азыр мына сөз кылып аткан, эфиринен чыгып аткан. Бул нукура бийликтин камчысын чапкан, эл менен такыр байланышы жок, ушундай бир маалыматты таркатуучу булак деп кабыл алышат да. Ошондой. Чындыгында ошондойбу? Ошондой болуп баратат. Анткени бул жерде чоң, абдан чоң маселе сөз эркиндиги боюнча. Мисалы үчүн BBC деле мамлекеттик корпорация. British Broadcasting Company, же Corporation ушундай BBC. Мамлекеттик корпорация. Бирок алар бийликтин айтканын эле аткара бербейт, эркин. Ошондой уставы деп эмес, башкача айтылат алардыкы. Редакциялык саясат ошондой уюшулган. Башка орчундуу маалымат каражаттары да ошондой. Мамлекеттик болсо да, мисалы үчүн Чехияда, мен Чехияда көп жашадым да. Аларда эле жана ЧТК-1, ЧТК-2 деген эки компания бар. Аябай эркин айтат, баарын так айтат, кандай болгонун. Анткени бийликке баш ийбейт. Бийлик акча гана берет. Иштесин деп. Бирок алар чындык айтып атканы бийликтин өзү үчүн пайдалуу да. Чындыкты угуп туруш. Ошон үчүн алардын редакциялык саясатына кийлигишпейт. Атайын байкоочу кеңеш түзүлгөн. Аяка абдан абройлуу, абдан авторитеттүү адамдар кирет. Алар мамлекетке эч качан баш ийбейт. Канча мамлекеттин акча алса дагы ой жүгүрткөнү эркин, өзү дегеле эркин, бир жакта иштеген. Ошон үчүн алар көзөмөл кылып, муну мынтпеш керек, мынтип айтпагыла деп кеңеш айтып берип турат. Бизде ошондой кылалы деп ойлоду эле, мына 10 жылдан кийин. Байкоочу кеңеш түзүлгөн, анын баары биздин эле кадимки эле колхозго айланып кетпедиби? Иштебей калды, ооба. Ошол эле байкоочу кеңеш мамлекеттик органдарга баш ийип калбадыбы? Мисалы үчүн КТРде түзүлдү да. Ошондой эле болбодубу? Анын үчүн кээ бир адамдар чыгып кетпеди. Мисалы үчүн Эрнест Абдыжапаров ушул кантип болсун, мындай байкоочу кеңештин кереги жок деп чыгып кетип атпадыбы? Кээ бир башкалар дагы. Анткени байкоочу кеңеш өз милдетин аткарган жок. Коомдук кылыш керек эле. Коомдук кылабыз деп ойлогон да КТРде. Коомдук болуш үчүн бийликтин, өкмөттүн кызыкчылыгын эмес, жалпы коомдун кызыкчылыгын ойлогон болуш керек эле да. Андай болбой эле баягы эле мурдагыдай эле бийликтин, өкмөттүн кызыкчылыгын көздөп калган орган болуп калды. Байкоочу кеңешти жоюп салды эми. Баары бир болбойт экен деп. Бул баягы бир нерсе болбой баратса, аны оңдогон ордунда так эле жаап салган сыяктуу да. Мисалы үчүн үй бүлөдө 2-3 бала болсо, мисалы үчүн 5 балаңыз болсо, бирөө жакшы окуйт, бирөө орто окуйт, бирөө жаман окуйт. Аны ошо жаман окуган балага жардам берип, аны өстүрүп, көбүрөөк көңүл бурганын ордуна кереги жокмун деп сен көчөгө чыгарып салган сыяктуу болуп калат. Туура. Биз эми бул теманы негизи абдан көпкө чейин сүйлөшсө болот да. Биздин митингдерди эки сөз айтса ытырас нерсе да. Андай митинг деген болбойт. Андай болсо сүйлөшүп, каталарын көрсөтүп, дискуссия кылып, чакырып, мына жерде мындай болуп атпайбы деп. Мисалы үчүн жанагы азаттыктагы трайбализм же жанагынтип эң жакшы курч сүйлөгөн журналисттерди бошотуп салып атканы жөнүндө дискуссия болгон жок такыр эч жерде. Анда эле бийликти эле чакырып эле, силер кандайсыңар, ушундай ант болсун деп деле сүйлөшсө болот эле да. Кандайсың, же кат жазып тигилердин жетекчилиги. Мен ойлойм, мүмкүн тиги америкалык жетекчилик аны билбейт деле. Анткени алардын өзүндө андай маселе жок да.
жанагыдай трайбалистик же бошотуп салган сыяктуу, бирок бул корпорациянын финансына тийип атпайбы? Адамды билет сатып берип Прагага алып барыш керек, 1 жыл айлык төлөш керек, анын жашаган жерине төлөш керек. Ушунча каражат коротуп, инвестиция кылып адамга, анан көчөгө чыгарып салган бул адамгерчиликке так жетпейт да. Туура. Менимче бул сөз эркиндигин колдонуп кандайдыр бир маалыматтык манипуляция аркылуу саясий кандайдыр бир нерсени көздөө, бул бир эле Кыргызстанда эмес, дүйнө жүзүндө булардан чоң практикага айланып кетти окшойт. Бул эми мезгилдин проблемасы, көйгөйү деп койсок болот экен да. Ошол эле демократияны дүйнөгө таркатабыз, биз булагыбыз деген Америкада да эгерде мындай жакшылап караганда маалыматтык саясат дайым эле ачык, демократиялуу, ар тараптуу боло бербесин биз. Үчүлүштүктөр болот, бирок мынчалык эмес да, деңгээл такыр башка. Ошол Европаны алып кирсең, анан алардын bir 100%'dın içinden bir 2% жаман болуп атса, ошону эле чукуп эле, мына жаман берген болбойт. Биздики 60% турмуш болуп калып атпайбы? Эки эмес. Биздики анан биздин 60%ды көргөнү тиледи 1%, 2%ды көрүп алып ошону чукуп берген. Биз анын үстүнө бир аз улуттук колоритти кошуп коюп атпайбызбы? Кыргызча өзүбүздүн менталитетибизди кошкондо таптакыр эле бир башка. Мисалы үчүн мен бир мисал келтирейин. Же эки мисал балким келтирейин. Убактыбыз барбы? Бар. Обама президент болуп турганда Fox News деген алардын чоң телеканалы бар. Аябай сындайт. Бийликти тимеле, аябай. Кээде тимеле аша чаап кетет. Анан бардык маалымат каражаттарын үнтүү беребиз деп сүйлөшкөн экен. Берип атат. Бүгүн бири 2 телеканалга барыптыр. Обама эртең дагы 2 каналга, бүрсүгүн дагы 2-3 каналга барам деп пландап койгон экен. Fox'ко барбайм деп коюптур. Анткени алар чындап эле жанагыдай бир реакционный деп койсо болот да. Нерселер жазат да. Обамага каршы, деги эле бийликке каршы ушундай болгон. Эми сөз эркиндиги алар айтып атат. Барбайм деп койсо Обама, ошол эртең Fox мисалы үчүн эртеңки белгиленген экен, мен точно эсимде жок кандай экен, эртең бүрсүгүнү бармак экен, анан алар менен кошо Fox News менен кошо дагы бир башка 2-3 каналга бармак экен. Тиги 2-3 канал айтыптыр. Fox'ко барбаса бизге да келбей эле койсун деп. Президентти айтып атат, Обаманы айтып атат. Айласыздан анан Fox'ко да барыптыр, тигилерге да барыш үчүн Fox News'ка дагы барган да. Ушундай болуш керек да, маалымат каражаттары деген журналисттер. Бул жакшы мисал. Аябай жакшы мисал. Мен сиздин оюңузду түшүндүм. Бул сөз эркиндигин дагы, ага болгон жоопкерчиликти да сактоо үчүн сырттан кандайдыр бир сын пикир коомчулук тараптан, жөнөкөй эл тараптан же бийлик тараптан сын пикир айтылбайт. Мындай жасалып аткан иш ушул маалыматты таркатуу жана топтоо айдыңында да. Дагы мисал менен келтирип жакшы болуш үчүн биз мындай бири-бирибизди колдоо, анан коргоо, таза иштөөгө чакырып туруу деген мисал айтып атасыз. Анан ынтымак. Журналисттердин ынтымагы. Тигилер деле журналист, алар деле өз милдетин аткарып атат, алардын өзүнчө редакциялык саясаты бар. Анан бизге келип атыйгем үчүн барбай коет деп, анда бизге да келип эле койсун деген ынтымак да, журналисттик ынтымак. Дагы мисал келтирейин мен. Ирактагы согуш болуп атканда CNN телеканалынын жаңылыктарынын башкы редактору Исан Джордан деген киши болгон. Ал ошол кезде тигимеде Швейцарияда Давос форуму бар эмеспи? Ошол Давос форумуна барып, мынтип айткан экен. Жабык бир талкууда, мындай эфирге чыккан эмес, жөн эле талкуу учурунда. Кээ бир биздин журналисттерди атайлап өлтүрүп атышат деп. Жөн эле кокусунан ок деген жок дейт Иракта. Атайлап кээде ушундай учурлар бар деп койсо, бутага алып турбу, бутага алып, да, атайлап, анткени жакпайт. Жазып атканы же айтып атканы же жасаган репортажы. Дароо CNN-ге чабуул жасалган. Көп компаниялар, аскерий компаниялар, жана ВПК бар да, военно-промышленный комплекс дегендер. Силерге эме бербей коебуз деп, реклама бербей коебуз деп, алар аябай чоң эмеге учашы мүмкүн болчу, чоң маселелерге, финансылык маселелерге. Анан акырын сүйлөшүп, Исан Джорданды жумуштан алып коюшкан. Башка редакторду. Ал башка жака иштеп кеткен анан кийин.
Түшүнүктүү. Мындайлар да болот. Ооба, мындайлар да болот. Негизи сөз эркиндигин менен бирге жоопкерчиликтин болуу керектигин түшүндүрүү максатында ушул маекти мен чынын айтайын, ар бир иштин өзүнүн түпкү максаты бар да деп ойлогом. Бирок бул ой күндөн күнгө жанагы блогерлер көбөйгөн сайын жана соц тармактары өнүгүп, ар бир адамдын ага мүмкүнчүлүгү, колдонуу мүмкүнчүлүгү арткан сайын бул абдан татааллашып баратат. Менимче жана сиз өзүңүздүн оюңуздун арасында айткан, бул ар бир адамдын, журналист болсун, саясатчы болсун же болбосо жөнөкөй жаранбы, бул маданият, ички маданияты аркылуу гана кандайдыр бир чектөөлөргө салып турулушу керектигин же маанилүү экендигин айтып атасыз. Мен буга толук кошулам. Ал эми башка нерсе менен чектөө бул сөз Күч менен болбойт. же болбосо адам укугун чектөө менен Күч менен болбойт Күч менен чектөө. такыр Түшүндүрүш керек. туура. Мына жерде катаңар кетти деп, же болбосо бир документтерди көрсөтүп, жана блогерлер жөө эле эметип атпайбы, куугунтук атпайбы, алар билими деле жок, жана журналист сыяктуу 4 жыл 5 жыл окуган эмес, тажрыйбасы деле жок. Жөө эле үйүндө отуруп эле бир нерсени алып кээде жазып жиберет. Коом ага реакция кылып атпайбы? Коомубуз неге эле ошондой да? Ой, бул ким? Бизге акыл үйрөткөндөй деп койгондун ордуна кайра ой мындай турбайбы деп, мисалы үчүн. Татаал маселе. Же абдан татаал маселе. Ошон үчүн алар менен жакшылап иш жүргүзүш керек, түшүндүрүш керек. Мына сен мынантип айттың, мынаны жазадың. Туура. Бул туура эмес болчу. Анткени мынакей деп документтерин көрсөтсүн, мисалы үчүн. Жашыруун болсо кол койдурбасын, муну таратпайм деген, мисалы үчүн бир секретный нерселер болот да. Анан карабайсыңбы, сен кичине жаш жигитсиң, керек эмес ага мындай козутуп элди деп да. А бирок чындык болсо, ошонун айтканы чын болсо, ошон үчүн куугунтуктап атсам, ал кадимки эле 100% эме да, сөз эркиндигин чектөө болуп атпайбы? Эми биз маегибизди жыйынтыктайлык. Эгерде өлкөдө сөз эркиндиги, анан ошол сөз эркиндигине каршы кандайдыр бир митингдер болуп атса, бул маселе бүгүн эртең бүтүп же токтоп же жабылып калчу маселе эмес. Демек биз алдыда сөз эркиндиги боюнча сүйлөшчү дагы көп мүмкүнчүлүктөр болот деп ойлойм. Сиздин убакытты алып келгениңизге чоң рахмат. Рахмат силерге.